Assalamu alaikum urmattu tuğandar. Biz hazır kuşurda dağda Karabağ aylı hükümeti dostluk aylında jürüyoruz. Bul jer sizlerge belgülü bolsa gerek. Mına bul jaqtı tarsaŋar. Mına bul jer sizlerge belgülü bolsa gerek. Jana internette bir ayatı okup janağı ey paygambar al oktu sen atkan joksun balkim Allah Taala attırdı degen ayatı okup mına oşul jerden alıp janağı or espit oşonu alıp mına bul jaqtan kötörüp janağı kuanıp Allahu ekber dep kadimki bayağı kafırlardı atkanday sezimder menen timele gıyratkansıp mına ушул жерден чыгат. Жанагысын видеосунда көргөзөбүз. Мына ушинтип көтөрүп чыгат дагы. Алдык биз мына Аллаху акбар деп ушул аятты окуп, мына ушул жактан чыгып, дарбазадан чыга албай анан бул жакты ачып кайра биз жака колдонот. Билесиздерби? Эгерде мусулман менен кафир согушкан болсо дагы пайгамбарыбыз айткан жаш балдарга тийбегиле, кар картаңдарга тийбегиле, жана мол бак тарактарга аял кишилерге тийишпегиле деп мына ушундай өкүм кылган. А булардын кылганы мусулман ла илаха илляллах деп айткан бир мусулманды мына ушинтип аткылап мына ушундай кылганы бул мусулманчылыкка жатпайт эч качан. Аллах Таала өзү сактаган болсун. Мына дарбаза жабылды азыр. Эми билинсе керек мынакей. Дарбаза ушундай жабылып турган, кийин ачып туруп, ушул жерден ошол оружиени көтөрүп чыккан. Аллах өзү кечирсин. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жакшы. Ушул жакта жашайт экенсиз да? Жана көтөрүп чыккан жер ушул жерде. Ушул жер ооба. Аятты окуп, Аллах акбар деп тимеле кафырды. Ушул мен атам үйү, мен өзүм төрөлүп чыйта чоңойгонмун. Азыр биякта менин кичинекей иним турат. Алар биякта азыр иштер менен баткенде документ турлап атышат, ошо мен азыр биякта келип турам да. Ошо баягы YouTube'та жүргөн эң биринчи чыккан видео мошетте СПГ-ны монтуп көтөрүп бир сакалчан Аллах акбар Аллах акбар деп келип тайтаңдап бул жерден чыгып. Мону ачып батпай калсы мына дарбазаны ачып мындай чыгып атпай. Ушул үй мына ушул. Биз ушул позицияда биздин солдаттар коргонуп жатканда беттичи. Анан куралдарда октор калбай анан айрастан чегинген биздин солдаттарчы. Ошондон таштыр басып кирип, айылды 2 күн басып турушту да бияктачы. 2 күн ташыган ташып бар жоктучу. Анан калган үйлөрдү бүт маанып күйдүрдү. Эч нерсе калган жок. Мына. Чарбалык эмелер дагы үзүп жашаган үйлөр дагы эч нерсе калган жок. Бир нерсе калса кадимкидей кубанат экенсе. Жарактуу эч нерсе жок да? Эч нерсе жок экен. Мына элибизге рахмат. Кыргыз элиме канчалык эме кылсаң аз экен мына. Бардыгы келип колдоп мынтип. Мына силер дагы келип мына жакшы сөзүңөрдү айтып, мындай оор күндөрү ошо жакшы сөзгө муктаж болуп кетсин да адамчы. Чын эле баатыр эл сиздер экенсиздер. Негизи баягы видеону биз ошол Таджикистанда даярдык экен деп чыгарышкан да бизгечи. Мындай биз билген эмени. Мен контейнердин жанынан алып чыгып. Негизи бая кыргыздар ошентип чыгарган да, булар мурдатан даярданган экен. Мына ошентип чыкты деп көрсө ал Кыргызстанга келип алып мына ушундай кылышкан. Кыргыз жеринде 2 күн ушул жерде алар ээлеп турушкан. Ооба. Акырында өздөрү чыгып кетишти. Биздин кыргыздар келип буларды кууп да чыккан жок да. Өздөрү зеригип бар жокту алып бүтүп, күйгүзүп бүтүп, анан своим ходом андай кетип атканда мына биздин эмеде мазардын жанынан мына генерал Ашоков биз менен кетип атат деп видеосу акыркы чыгып кетти. Мына ошол жер дагы. Мына жака танка жарылган, ошо танканын алдында сүйлөп чыгып кетишти. Жеткен ошол жер. Киргенде да ошол жактан келишкен, анан бияктан да келишкен да. Биздин айылдын ортосунда турат. Мындай курган пол Таджикстан. Эмне кылышын билбей 2 күн ушул жерде туруп чыгып кетишкен. Кийинен баягы кол коюлуп эме чыгып кет деген эме болду окшойт да, приказ болуп анан чыгып кетишти да. Может болбосо чыкпайбы беле. Алла өзү кечирсин. Биз дагы мына ушул диний группалар жамааты кыргыз элинен жардам сурап реквизиттерди таратып ушул Баткен элине деп бир аз акча чогултканбыз. Эми аз болсо дагы көптөй кабыл алып азыр сизге дагы ошол элдин аманатынан 20,000 сом берели. Аз болсо дагы көптөй кабыл алып рахмат. Мен айттым мен иним үйү. Ошолдорду тапшырам. Анда баласы бир баласы инвалид эле ошол азыр эмеге алып кеткен Бишкекечи катып ооруп. Стресс, аябай катык стресс болгон да балдарчы. Ооба, жаш бала. Азыр эми ар ким үйүндө жашап
Uşakta kişine emre kılışıp online sabah ötü ortadık görüşünde orada da hazırç. Altı balası var ile bunun için. Başka yaş balılar korkup kalıştı hazırç. Ayılığa kereken de korkup kalıştı hazırç. Ova. Rahmat çok sizler geç. Sizlerge de Allah razı olsun. Sizlerge tazim. Sizlerge tazim. Sizlerge tazim. Sütüp gelip, canım kolu ağrı sunganı varga. Batır ekensizler. Çok rahmat. Aydın mı o canım? Elimden aylanıp gitsen azıklattı. Bardığı gelip koluna mı gelgen cerdan bugün buna aile hükümetler gelip emeğimden cerdan beri atışat. Küçüğümden cerdan beri atışat. Barcak şıpırıp tazalar, kusurlarda alışıp seyirteyici uykul azı atışat da. O şaka barcak tayarlı beri atışat azıcı. Rahmat çok. Allah razı olsun. Urmattu mekendeşler, sizler namanatınızlar da noşun tip jet girip jürüyoruz. Mmm.